Кинги Беттеш, Булами, Таджикистандах, Джана Красандах, Мушкелер, Нортус, Наурна Алмахчи, Бул Казал Бурштага, Спорчу, Таджикистан Ангельген, Хасан Джумаев, Анан Бойну, Нузумбуху, 75 сантиметр, Салмаха, 70 килограмм, Таджикистандах, Мушкелер, Сагди Область, Нун, ОММА, Бойнча, Чемпиону, Анан Спортун, Кармаш, Уруш, Труванчадага, Таджикистандах, Чемпиону, Кенин, Бистергай, Тагетели, профессиональных рингте, Уч Беттеш, Уткоруп, Бирджол Джейнглип, Эки жол жеңишке жеткен спортчу. Ал эми анын каршылашы көк бурчтагы спортчу кыргызстандык Кайрат Нурбайулу. Бойнунун узундугу 180 сантиметр, салмагы 71 килограмм. Эрежесиз уруш боюнча спорт чебери, Чүй облусунун кулуну профессионалдык рингде алгачкы беттешин өткөрүп жатат. Демек бүгүнкү беттеште мына ошол негизги эле бул турнирде алгачкы беттешин өткөрөм. Биз кыргызстандык спортчулар дагы дээрлик жетиштүү, башка өлкөдөн келген, коңшу мамлекеттерден келген спортчулар дагы бар. Демек бул беттеш дагы бул спортчуларга келечекке бир чоң жол ачып берип жатканы эми талашсыз. Жана эки спортчу калыстардан түшүндүрмө алгандан соң беттешин андан ары улантышмакчы. Жана башкы калыстын шыкыры жаңырды, биринчи бөлүк башталды. Жана ой башталганда эле биздин спортчу абайлабаса мындай бир кубаттуу сокуулардан улам кийин чыгып калышы мүмкүн. Жана тажикстандык Хасан Жумаев эми өзүнүн күчүн күрөшүп жатып сынап көрүүнү туура көргөндөй. Жана мыкты бир деңгээлде каршылашына карата азырынча коргонууларды көрсөтүүдө. Жана мунт ыкмасына болгон аракет канчалык деңгээлде ийгиликтүү болот, жок эки спортчу тең, бул жерде эми өзлөрүнүн күрөштөгү чеберчиликтерин көрсөтүүдө. Беттештин алгачкы буга чейинки мушкерлер көбүнчөсү мына ушул туруп урушту уланса жүргүзсө, бул эки спортчу бири бирин көбүнчө мына ушул күрөшүү ыкмасы менен чогулсо ылдыйкы бөлүктө. Жана биздин мекендештин колун бул жерден кайрууга дагы бир аракетин көрдү, бирок жок, андан ары спортчулар беттештин мындай эми турган абалда. Дагы бир ирет мына ушул колдун кармап андан ары колун кайрып жолсо колу мына ушул кайруу ыкмасы менен жеңишке жетүү кайрууга аракетин көргөн, бирок биздин спортчу дагы шамдагайлыгын көрсөтүп мынтип аны өзүн эми жердеги ылдыйкы абалда калтырып соккуларын байма-бай бирин артынан бирин узатып жаткан кез. Жана спортчулардын бул эки спортчу тууралуу биз айтканбыз, эки спортчу тең тийиштүү деңгээлде спорттук тажрыйбалары бар. Азыр бул мына көрүнүштөн кийин атайын, биздин спортчунун бутун кайрууга болгон аракети тажикстандык спортчу Хасан Жумаев эми Кайраттын бутун мынтип эми кайрып андан ары мына ошол жеңишке жетүүгө аракетин көрүүдө. Кайрат кандай аракеттерди көрөт? Ооба, туура, бул жерде эми мына ушундай соккулар менен каршылаштын таалуу жерлерине уруп өзүнүн бутун эгер деле алып чыгып кетпесе, анда тажикстандык спортчунун бул аракети оңунан чыгып Кайрат жеңилүү узасын алгачкы дебюттук беттешинде тартып калышы мүмкүн. Жана мына мынтип эми кан талаштыра каршылашына соккон соккулардан кийин албетте Хасан Жумаевге албетте бул соккулар оор тийди, жана ал эми башка бир ыкманы колдонууну туура көргөн. Жана Кайрат Нурбай уулу мына мындай мыкты кубаттуу соккулар, ой караңыздарчы, кандай гана кубаттуу сонун соккуларды өткөрө алды, бирок мына ошол позициясын жоготту. Жана спортчулар эми бири биринин бутун жана тажикстандык спортчу бул жерде эми тек гана унчукпастан гана каалаганыңды кылып ал дегендей таризде жатып алды. Биздин спортчунун бутун кайра албасын чынында окшойт. Андан ары беттештин мындай алга сокку узатып мындай таза бир техникалык нокаут менен дагы жеңишке жетүү бир үмүттөрүн көрсөтүп баштады. Жана соккулар бар, азаматсың Кайрат, дагы бир эки бир ушундай мыкты соккуларды узатсаң эле анда жеңиш сен тарапта болору талашсыз. Жана тажикстандык спортчу бул жерде чарчап калдыбы же
жеңилерин сезип калды, айтор азырынча эч кандай аракетин көргөн жок. Жана тажикстандык спортчу кандай аракеттерди көрөт болду экен? Кайрат Азамат карсылашынарында алда канча шамдагай жана ылдамыраак оюндарды өткөрүп атат, бирок эки спортчу тең беттештин башында көбүрөөк күрөшкө жана соккуларга бар күчүн жумшайт. Мынтип чарчап калган учурда Кайрат болгон күчүн жумшап соккуларды узатып жатат. Жана караңыздарчы, кандай гана мыкты соккулар жана тажикстандык спортчунун бул жерде эми оозуна кийген ошол коргоочу ооз кабы деп коебузбу, же болбосо оозго салган мына ошол коргоочу шайманы дагы чийип кетсек болот. Жана Кайрат Нурбай уулу эми жеңишке жеңип олтурат. Кайрат өзүн каршылашынын үстүнөн 3:52 дегенде техникалык нокаут менен жеңишке жетти. Жана өзүнүн тарыхындагы мына ошол профессионалдык рингтеги алгачкы беттешин жеңиш менен баштай алды. Хасан Жумаев болсо буга чейин мына ошол кармаш уруш боюнча 3 беттеш өткөрүп, бир жолу жеңилип, 2 жолу жеңишке жетсе, эми жеңиши дагы жеңилүүсү дагы 2 болуп калды. Жана мындай эми спортчулардын бири бирин жакта бири бирине мына ошол жакшы бир беттеш үчүн, жакшы бир оюн үчүн рахматын айтып бири бирин кууса белген жери. Жана кыргызстандык спортчу бул албетте биздин желекке окшош экен, футболкасын мына мен бир учурда желегибизди дагы жамнабы деп ойлогом, бирок өзүнүн ошол үстүнө кийген футболкасын гана мыкты бир патриоттук деңгээлде экенин дагы айтып болот. Жана кайталоодан кийин биз кийинки соңку беттешке көңүлүңүздү бурабыз.